Анан сүйлөйбүз. Келишимге келип алдык. Башталбай жатты чыкты. 9-га деди эле, 9:30. Мен 9-га да айткам. 9-га келдик мен. 9:30 кетишет, тойдо жүрөт го дейм. Тоюңуз жокпуз. Той бүтүрүш керек эле, кызыл чыгыш керек. Чыгыш. Кечип калбай. Ай, балгыла, коеюн. Келип калат. Келинчек баары кудайбыз азыр. Даярданып туралы бир жерде. Дуэт. Дуэттерди. Атыла турган жерлерин атылып алып ушундай жерде эфир башталганча эле. Мен таң сырын ырдап көрөлүчү. Кетип көрөлүчү. Görüşkönçe gözlerimden çağrılgan Nurlarından turgan kayran göbürüm Dikimine güven salan çalıngan Ötünü yok bolgonuma ögürüm Kimge varıp büyüdüm, kimge aytıp Tabışmak tutan sırrı Kanıp gittim tan salkın örgünün Tam olmayım kayrılganda ayçının Artık bekin başka жердin görgünün Araba alsang da bir gelirsin. Kettik därse. Araba alsang da bir gelirsin İstegende serpelersin Ana tonu görgünün Sağınganda bir gelirsin Sargayğanda bir gelirsin Ana tonu Sargayğanda bir gelirsin Ala tolunu görgünün Болот ушундай да апайсак деле. Эм келбеди, салам алейкум. Бүттү той. Кандайсыз? Жо той бүтпөй эле. Силер эрте келип алгансыңарбы? Жо негизи ырчыларды мындай жарым саат эртерээк чакырабыз да. Ошо биз убагында жүргөндүк Силер немисче келип алгансыңарбы? Кыргыздарда эле ден соолуктар жакшы. Жакшы. Келип алдык. Жакшы. Жакшы. Бүгүн кыз чыгарбайсызбы? Ошо жөнүндө Жетишем деп отурабыз. Жакшы. Анда баштай берели көрсөтүүнү, э? Баштайлы. Апайке баштадык көрсөтүүнү. Кутмандуу кечиңиздер мен айымдар жана мырзалар, эфирде сиздер менен кайрадан кечки Бишкек көрсөтүүсү кызматыңыздарда мен Ганиет Чыргалбеков. Урматтуу телекөрүүчүлөр, экранга жакыныраак келиңиздер. Бүгүнкү көрсөтүүбүздө дагы сиздердин бир жан дүйнөңүздөрдү музыкалык чыгармаларга сугаралы деп турабыз. Андыктан биз менен чогулуңуздар. Алда 40 мүнөт аралыгын биз менен бирге өткөрүңүздөр дейли. Ал эми бүгүнкү студиябыздын коноктору өзгөчө үндүү коноктор деп айтсак болот. Тактап айтканда, эстраданын мукам үндүү жылдыздары, бири комузчу, бири аккордеончу, Гүлнара Раймалиева жана ошол эле Ишен Назаров. Өзүңүз кол чалып коюңуз. Манайлар жакшыбы? Албетте. Кош келипсиздер. Студиядан көргөнүңүзгө өтө кубанычтабыз. Сиздерди күткөнбүз, жалпы көрүүчүлөр күткөн дегендей. Кош келипсиздер. Анан дароо эле жогоруда даярданып аткан экенсиздер. Бир чыгарманы мен кирип келатсам, толук аракет кылып. Даярдап койдук. Келиңиздер эми мындай кылалы.
комузчуну көргөндө комуз менен, аккордеончуну көргөндө аккордеон менен ырдатыш керек дейт. Анан сиздердин бир чыгарма болсун, андан кийин маек баштабайлы, өзүнчө эле. Өзүнчө эле. Сиз апакен менен баштабайсызбы? Визиткаңызды көрсөтүп коесуз бир. Ошол мен да. Ошо мен элем деп. Келиңиздер анда. Жалпы биздин асылзат сүйүктүү апаларыбыздын урматына жаңырсын. Көрүп, ол красавчик болуп кеттир деп калсын. Мурда башкача эле деп. Каалаңыздар анда. Сизге да Oynatup bizdi cedele Orutpay baktın böbölö Kalkalayt merim jamalın Karızbız sizge gesele Kaygımdı tarttın tenselip Karızlar kim var mençelik Cük bolgon günüm istesem Jürögüm oruyday gönül Alamdı nurga böleysün Ak göynük giysen göykönüp Alamda bir dana yalzat Acarlı emez sençelik Sulum es apa sençelik Ümüttün otun jandırgan Üy için mayran şangılgan Ömürgö bizdi alıp gelgen eneler üçün can vurman Kaygımdı tarttın tenselip Karızlar kim var mençelik Cük bolgon günüm istesem Jürögüm oruyday gönül Alamdı nurga böleysün Ak göynük giysen göykönüp Alamda bir dana yalzat Acarlı emez sençelik Sulum es apa sençelik Ömürde kança arman var Özün var demek mayram var Beyiştep senin tamanın Bilgilep aytkan paygambar Kaygımdı tarttın tenselip Karızlar kim var mençelik Cük bolgon günüm istesem Jürögüm oruyday gönül Alamdı nurga böleysün Ak göynük giysen göykönüp Alamda bir dana yalzat Acarlı emez sençelik Sulum es apa sençelik Sulum es ene sençelik Barakelle. Rahmat. Apalar var olsun. Жакшы эле баштадык эле. Келиңиз эми сизден бир чыгарма болсун. Ишеним апаларды эстетип дегендей, апалардын түйшүгүн айтып дегендей ушунчалык жүрөктү ортуп кеттим. Сизден шаңдыраак чыгарма болсун, Сүйгөн эле аткарып берейин анды. Гүлнара Раймалиева сиздер үчүн.
Айта көрбө дегендерди аткарып берейин. Жүзің сүйкім жүзімдей садағасы, жүрегімді тұйыққа қамабачы, оқучыңдан беш бедер сүрдөп кетем, оқтай өткір көзіңменен қарабачы, оқучыңдан беш бедер сүрдөп кетем, оқтай өткір көзіңменен қарабачы. Карегимден жолумду издебечи, каалаганың катылуу иштекези, сени сүйгөн бактыма ыраазымын, секетими тиктебечи. Gün артынан күн узап өткөн сайын, күйүп бышып жүргөдүң магадайын, ансыз деле көзүңдөн көрүп турам, айта көрбө сүйөмүн деп кагылайын, ансыз деле көзүңдөн көрүп турам, айта көрбө сүйөмүн деп кагылайын. Баракелде. Мыкты чыгарма болду. Жакшы эми чыгармачылык жөнүндө кеп кылып баштайлы дароо эле. Ишен мырза. Апакем деген чыгармадан кийин Не жок. дээрлик ошол да. Байкап калдым да, шуну айтат. Айта албай элечи. Рахмат. Жакшы буюрса. Апакемден кийин чыгарма күтүп аттык. Жакшы чыгарма чыкпай атты. Андан кийин жакын деле 1 ай боло элек. Сөзү Гүлсайран Момунова эжекебизге, ону Бакыт Мамаев деген байкабызга Кечикпечи деген чыгарманы иштеп чыктык. Клиби менен толук бүттү буюрса. Азыр эми бүт теле радиолордун айланып баштады. Бизгап келдиксиз, бизгап келсеңиз бизден да айланат. Ошо бүгүн таштай кетем буюрса. Буюрса. Ошол жаңылыктар дагы иштелип аткан чыгармалар көп буюрса. Жакшы, баракелде. Гүлнар эжеден сурагым келип атат. Негизи комузчулар биздин эфирге көп келет да. Анан ар ким ар кандай чертет. Баягы мен профессионал музыкант болбосом дагы сиздин черткениңиз өтө жакты. Анан ушул комуз менен достошконуңузга канча жылдын жүзү болду? Ушул жөнүндө кеп кылсак. Мен төрөлгөндө эле комуз менен төрөлгөмдө. Кармат түшүн. Ушу комуз менен да. Мен 6 жаштан баштап комузду ойнойм. Чоң атамдан үйрөнгөм. Өзүңүздөр билгендей Раймалы чоң атаман. Андан кийин 4-классыман баштап ушул Бишкек шаарындагы Мукаш Абдыраев атындагы музыкалык мектепте комуз боюнча бүтүп, консерваторияда 5 жыл комуз боюнча бүткөм. Жакшы. Анан айтылуу Раймалынын неберелери деп калат да. Көп эле угуп жүрөбүз, көрүп жүрөбүз дегенде анан канча небереси учурда комуз ойнойт? Комуз ойногон үйдө баары эле ойношот, бирок профессионалдуу өзүм окуган боюнча. Мендей жок болуп коебуз. Кандык эжем экөөбүз, Бибижан эжем да ойнойт. Анан бурул азыр кичине үйрөнүп жүрөт. Тойдон башка. Ооба. Жакшы, баракелде. Эң сонун анан ишен сурагым келип атат. Аккордеон сиз канча жыл болду достошкон? Меники эле 15 жыл болуп калды. 15 жыл. Төрөлгөндөн кийин да, төрөлгөндө жок болду. 20 килограмм. 18-де ошо 3 жашыңызда баштадыңыз. Мен деле башында 1-класстарда комуз ойночумун. Комуз менен ырдап жүрчүмүн мектептерде. Аккордеонду түшүнчүмүн, бирок аккордеон чоңураак болуп, бир аз ыңгайсыз болчу. Андан кийин 5-4-класстарда аккордеонго өттүм окшойт. Качкага барып экшин. Көтөргүлөр. Ошондон бери жакшы буюрса. Азырга чейин аккордеон менен комузду кээде эле ойноп калпасам. Алгачкы жолу кайсы чыгарманы аткардыңыз аккордеон менен? Аккордеон менен алгач жолу Бек байкабыздын кайсы эле бир сүй дастаны эле. Таң эрте сайраган чутак менен деген ырдырдагам да. Ошо чыгарманы бир эстебейли ошол. Азыр сөздөрүн билбейт болушум керек. Ошондо көрүп ал кыйыныраак чыгарма экен негизи. Ошондон баштап алып турдум да.
Анда Бек Байкенин бир чыгармасынан ырдап бериңиз. Эки чыгармаларын ырдап Биз берейин. биринчи бөлүгүбүздө дээрлик чыгармаларга басым жасайлы, анан экинчи бөлүгүбүздө азыр оюн кылабыз. Бек Байкенин ушу акыркы чыгармаларынан Садагам деген чыгармасын аткарып берейин. Ак сүйүлөр арналып, кимдер турмуш курбаган, бирөө сүйү урдатып, бирөө сүйү урдаган. Махабатым ушундай, азо болот турбайбы, ортодогу жашка бүлөгөн, такыр көңүл бурбайбы. Садагам сени сүйөр менчелик, сүйө албас билем мени эч ким сенчелик. Биз барчу көп кырлар бар, сенгичи көп жылдар бар, ортодо ошол кемчилик. Шыбыр айтсаң сүйүңдү, а мен созом мырында. Сен ачылган гүл болсоң, а мен кырктын кырында. Тагдыр деген ушундай, ташбор болот турбайбы. Сүйгөндөрдүн баарын бактылуу боло турган кылбайбы. Садагам сени сүйөр менчелик, сүйө албас билем мени эч ким сенчелик. Биз барчу көп кырлар бар, сенгичи көп жылдар бар, ортодо ошол кемчилик. Биз барчу көп кырлар бар, сенгичи көп жылдар бар, ортодо ошол кемчилик. Ортодо ошол кемчилик. Рахмат. Үн болбосоң ала жат дечү эле. Сиз кандай кылып жооп берейин дедиңиз ошондо? Кемчилдик жөнүндө эмне айтайын деп атасыз? Сезбейсиң го деген ырды аткарып берейин энди. Бери көрсөң. Birge жүргөн бозой жанаша, сөз ыргытсам сизге тамаша. Тартуучудай алып өзүңдү, тардасы керек багача. Тартуучудай алып өзүңдү, тардасы керек багача. Kaçıp günün yumşarı, ayanıştı
сага жеткенге көбүнгөккө жетип жүргөдүң сезбесиң босага жеткенге көбүнгөккө жетип жүргөдүң сезбесиң босага жеткенге көбүнгөккө жетип жүргөдүң. Барекелде. Жакшы эле. Жакшы, барекелде эң сонун. Анан дагы суроо бергим келип атат, Ишен мырза. Чыгармачылык жолго качан, кайсы жылдары, кайсы окуу жайдан кадам таштадыңыз эле, ошол жөнүндө билгим келип атат. Мен 2010 жылы 2011 Бибисара Бешеналиева атындагы искусство университетин тапшыргам Бишкекте. Ошол тапшырганда келип оркестр бөлүм болчу. Кесип боюнча аккордеон болчу. Анан 2 жылча окуп, анан шартка байланыштуу заводчунда окуганга туура келип калган. Тойлор көбөйүп кетти. Ошондой болуп калган сыяктуу да. Анан заводчунун башка бөлүмгө уюштуруш жагына которулуп кетип, ошол жакта сырттан окуп дагы эле бүтө элекмин. Чыгармачылыкка ошо келген жылдан баштап эле келип аккордеон ырдап жүрдүк. Андан кийин ошо ыржаштырып кызыгып 2011-ден баштадык да. Ошондон бери жакшы эле. Гүлнар эжеден сурагым келип атат. Бул суроо менде эле эмес, жалпы көрүүчүлөрдө азыр пайда болду. Эмне үчүн Гүлнара ушундай мукамине турса, ушундай колунда комузу турса, эмне үчүн көп клип тартпайт? Чыгармачылыкка эмнеге берилип киришпей атат деген суроо пайда болду болуш керек. Ошол сөздөн көп айтып коюп турулачы деп. Бүгүн барып баштайын дебесиз. Азыр жолдон кетип барат, 2 клип тарта кетейинчи деп. Негизи ошо иштешим керек өзүм менен. Кичте жалкоом деп айтсам да жаңылышпайм. Себеби эмнеде болуп атат? Ким кармап атат? Бизде эми ал убакыт тапса болот, анан клип тартыш деле көп деле убакытты деле албайт, ал 1-2-3 күндө тартып койсок деле болот. Өзүм эме албай жүрөм да ошого. Чыгынбай жүрөм ошого. Чыгынбай жүр. Бирок тааныштар көп эле айтса керек. Жок, өзүмдө бирок азыркы астыда пландар бар. 3 ырды дайдап койгом, ошолорго клип тартам деп. Буйруса клип чыгар, мен эле биринчи очередь силерге алып келем дейм. Алып келип өзүңөрдө болсайынчы дейсиз. Жакшы, баракелде. Эң сонун анан дагы бир чыгармадан угалы, андан кийин оюндар көтөрөлө. Кайсы чыгарма? Жүрөктүн кылдарын черткен же болбосо сизден сурагым келип атат. Ушул ырдап берчи деп көбүнчө кайсы чыгарманы суранат? Эски ырлардан да, мисалы. Ушул ырды аябай жакшы жеткире ырдайсың дегендер. Арзуу жыты деген ырды аткарып берейин энди. Ажайып бир тонун гүлүн искеген, арзуу жытың неге мурда сезбеген. Ушунча жыл өмүр сүрбөй кур бекер, балким сенин жытың гана издеген, балким сенин жытың гана издеген. Кетсең илибиңди сагынам, оруп калып жытың тапсам айыгам. Сен жыттанган шамал уруп турса де, мен ичимден табияттан сурадым, мен ичимден табияттан жалыдым. Сен бир жыт болуп көрүндүң, бир укмушун сүрүп жатам өмүрдүн. Бүт барына тилеп жадаң жакшылык, келет сага айкөл болуп көрүндүм, келет сага жакшынакай көрүндүм. Төгүлдөрүн искеген, жытыңды издеп жолго чыгам күндө мен. Сенде жакшы жолукса да жашоомдо, арзуу жытың таба албасмын бүйдөдөн,
арзу жытың табалы баспын дүйдүдүн жеп ар жытың табалы баспын дүйдүдүн Баракелде. Өзүңүз баш керек, ошону айтпай койгон турбайбы? Эмне айтпай койду деп коем. Жакшы, баракелде. Сиз жана эфирдин сыртына даярданып алган окшойсуңуз, Эне. Мен ырдап бүтөм, аны өзүңүздүкү деп сурап кой депчи. Жок. Жок, бурун эле жырдап жүрөт да бул нерсени. Ошону угуп калгам да бир. Тамашалап кой. Чичал аласыз. Айтпайм дедим. Кезек сизде кандай кылып жооп кылалы арзу жытына? Кандай кылып жооп кылам? Шаңдырагырдай эле. Эски чыгармалардан Чоң атабыздын чыгармаларынан бир түштүк кызына арналган чыгарманы аткарып берели. Бийге чакырам, барыңыздарды көрүшүлөр деп. Aka деген сөзүңдөн ананайын, ай ананайын. Акең болуш менин да самаганым, ай самаганым. Ушул бойдон түбөлүк калсам экен, ай урматсыйын тартуулап, урматсыйды тартуулап мага дайым. Түштү кызы карындашым садаго, карындашым садаго садагасын. Канча өзүмдү сабырлуу кармабайын, ай кармабайын. Алып эле баратат арбаганын, ай арбаганын. Наристем назыңдан кагылайын, о, наристем назыңдан, наристем назыңдан айланайын. Түштү кызы карындашым садаго, карындашым садаго садагасын. Азырынча мен акең болуп койсом, ай болуп койсом. Анча мынча бирөөдөн коруп койсом, ай коруп койсом. Айың өтпөй карындаш анан ой, ака деген озуңдан, ака деген озуңдан соруп койсом. Түштү кызы карындашым садаго, карындашым садаго садагасын. Болду, ошол жерин кайра чүрөлү. Аягы индийский болуп кетет ушурдун. Жакшы, баракелде. Азыр бизде бир тыныгы бар, тыныгынын алдында айткым келип атат. Биздин башкы демөөрчү KG Group курулуш компаниясы, KG Group курулуш компаниясынан үй алабыз десеңиздер, учурда Чыңгыз Айтматов ортосунда заманбап, сапаттуу, өтө баягы азыркы замандын талабына ылайык үйлөр курулуп жаткан экен. Мен мынден бардым десеңиздер, скидка кылып берет дегендей. Андыктан урматтуу телекөрүүчүлөр, KG Group курулуш компаниясы келечек бүгүн курулууда. Бизде бир тыныгы бар, тыныгыдан кийин биздин коноктор менен оюндарыбызды баштайбыз. Чыңгыз Айтматов ордосу комплексинин бардык үйлөрү заманбап, жогорку инфраструктура менен жабдылган. Бардык турак жай комплекстери борбордук жылытуу тутумуна кошулган жана газ менен камсыздалган. Квартираларда брондолгон эшиктер, добушсуз жүрүүчү лифттер жана видео домофондор бар. Балдардын оюну үчүн заманбап аянтча жана машиналарды токтотуучу ыңгайлуу жайлар каралган. KG Group курулуш компаниясы. Келечек бүгүн курулууда.
Жакшы баракелде урматтуу телекөрүүчүлөр, көрсөтүүнү алууну өзү улантабыз, конокторубуз менен бирге дегендей. Азыр болсо мына комузду чечти, аккордеонду чечти дегендей. Эми сиздер менен оюн ойнойбуз азыр биргеликте. Кимиңиздер коркогураксыздар? Кимиңиздер эр жүрөксүздөр дегендей. Неден корккон? Эми жашоодо. Жашоодо. Мен эр жүрөкмүн десем жарашпай калат койм. Кыз башым менен. Кой сен Кыргыздан Курманжандатка чыкканда эле. Азыр мындай оюн кылабыз. Бул жерде турган масканы тагабыз. Эми бул жерге сиздердин алдыңыздарга жандыктап коем. Жаны бар же жаны жок нерсе коебуз. Жаны бар да болушу мүмкүн, жаны жок да болушу мүмкүн. Ошону кармап көрүп эмне экенин сезип табыш керек. Ой, аны кылбагыла. Ишенден руху түшүп калды. Колубузду тиштеп алган комузайын. Жок, тиштебейт. Ооз байланы. Экөөсүн кыласыз. Жок, жансыз да болуп калышы мүмкүн. Бирөөңөрдүкү жансыз болуп калышы мүмкүн. Сен башта, мен көрүп алайын кандай экенин. Андан кийин. Ооба. Жок, эми ишенге башка, сизге башка беребиз да. Балким мейк оңой келип калышы мүмкүн биринчисинде. Же биринчиден дайыма эле оңой келет да. Кетти уже. Так. Үйүнө чыгып атат. Эй. Атын айтышым керекпи? Ужас. Ужас. Жаман экен. Ишен кармады. Азыр той бармакмын да. Жүрөк керек дейсиз. Керек. Ужас. Сиз да кайра үстүнө коркуп турбайсыз. Жок, эми эже коркот экен да мындан. Колуңузду тыштай бериңиз астына. Бойлы кыз коркот. Колуңузду астына кое бериңиз, болуңуз баштады. Мындай резко кармасак. Акырын. Жок, жөн басып кетпей. Басып кетпей деп коем. Бисмилла. Сизде алдыраак. Дагы. Алдыраак. Мындай деп көбүрөөк айтты. Жылан эмес, жыландан жаман корком. Ичиңен жылан жакшы да буга анда. Ой. Бул эми басып бартат карбайга. Эй. Мына басмаса экен. О, ичинде ал. Кармап көр ошону, ичинде бар. Ач эми. Ач. Карма. Ичинде жүрөт. Чыгып кетти, бирөөсү чыгып кетти. Ой, биягы. Кармай, кетип бартат ар жакка. Карма, бул карма. Болду, неме экен? Коркпой эле кармай, кыйлап калды. Жок, кармайсыз, бичиң мыкчыбайсызбы? Чаңыртып. Эмне экен ошо? Чыгып кетти эмеси. Эмнеси? Шымга чыгып бартат бирөөсү. Айрык кой. Айрык го да. Айрык эмес, өзү ушундай. Эмне экен табыңыз? Атын айтыш керекпи? Атын айтыш керек. Бакабы. Туура, баракелде. Бирок оюн. Сизге деле ушуну коюп коймойбу? Мейли. Мейли. Балаканы армалайын. Масканы Мен тагыңыз. кантип кийем мен муну? Масканы. Тапуну. Камерамен мен көрсөтүп турулайын. Мен көзүм жумуп эле көрүнбөй койдум анда. Көзүн байлап эле. Тага бериңиз. Таңышым керек. Тагышыңыз керек. Тапуңуз чечип туруп эле. Же чачыңыз жок турбайбы же? Ылдый. Көзүм бар неме аласар эми? Кантип кийим топумду? Неге бериңиз? Чачыңыз жок турбайбы? Билбеп. Болжолдоп. Бир жак кышыйт эле басырабыз. Маска кийген ушундай эле болуп калат. Туура кийдимби карап кой. Жакшы. Меники оңой өтүп кетти. Кушкам алып койчу. Чачырып ушул Чачып төгүп. Мен айткам эже, биринчиси жеңил болот деген. Апе, кой, мага тиштей турганын бербей. Алда. Куратпа шуну. Эже кичине ылдыйраак кылыңыз масканы. Көрүнгөн жокпу? Жок. Ылдыраак жаап. Отурай. Кирпигим түшүп калган. Бир кирпигим жок, эфир өткөрбөйүн дейсиз. Кеңиз эже. Колуңуз түшүрө бериңиз эже. Түшүрөңүз. Кайка түшүрөйүн? Кармаганга? Ишендикинде эле кое. Түшүп кетир. Өлейин. Бу сайбайбы жүндө? Жок, сайбайт. Жини бар Жок, келесиңдей. жөн. Любой эле кишиде жөн жабай, эле киши деп коем. Ох, жаман экен. Корком мен, честно эмен. Жаман кичинекей көргөмүштөн да корком. Жок, эже бул тиштебейт. Тиштебейт. Бирок
Ой, жүрө берет Мен мына просто атын айтышым керек. Зыяны жок, ары мен. Кармабай айтсам болобу? Кармабай айтсам. Жок, армабай айтып Мен өтөсүң. эме колумда биатабым бар. Же, кое бересиң. Бул зыяны жок, ушинтип жүрө берет, акырын эле кыбырап элечи. Оозу таңылуу. Сен жөнтүр азыр. Сага уруп жарамай кармап турбайсың. Үч жерде жүрөт. Ой, мамочки. Койчу, кармайлап коеюнчу. Же. Байлап коюшат, байлап. Байлап койдум, мен эми кармай бересиң. Ох, жаман экен эй. Бул чарчап калдың бата эле кичине чуркаганда эле. Жатып калды. Ары бери да айтып койсоң. Жок, эже токтоду, чарчады. Башын киргизип кеткен. Чарчады. Жок, башы кирип кеткен. Кана? Башын байлап койдук бер жагы. Паспортабы? Жок, ана. Чын жаман экен азыр. Ол турбайт бул, башын дагы киргизип алды. Эмне булай? Бер жагы байлануу эже байланып турат. Берки башың кармасаң. Ой, баба кичинекей экен эй. Темир менен байланып турат. Мышыктын куйруктары ошо башы бар экен да бирок. А бул эме окшойт, брелок окшойт бул. Брелок. Жакшы, баракелде. Брелок. Жакшы, баракелде. Азыр наушник менен оюн кылабыз. Оюндун шарты боюнча наушник тагабыз. Суроолорго ооба же жок деп гана жооп бересиздер. Пауза кылып калмай жок, ия деп калмай жок. Ишен мырзага суроо берсек, экөөбүз тең бере берсек болот. Сизге дагы экөөбүз тең бере берсек болот. Кимден баштайлы? Берип чыгарган, шыйрак чыгарган бааран. Бөкүчтөн баштайлы дейсизби? Дай. Азыр Биздин майрамда. бирок бул наушниктен жооп бергендер негизи жашоодо калпайтып жүргөндөр наушник аркылуу чын жооп беришет экен да. Азыр колдон келишинче. Кайсы анчам жерлер туура келип калса экен эми. Иә, Туура келип калса экен да. туура келет негизи. Сиз буга чейин калпайтып жүргөндөр болсо, туура келип калышы мүмкүн. Кеттик. Наушник тактык. Сиз дагы сурооңузду даярдап туруңуз, же? Кеттик. Ушундай барбы мына? Ушундай барбы дейм. Башталганды айтып койгула. Акырын сүйлөй. Акырын сүйлө. Суроо берип атам сага уже. Акырын сүйлө. Жок. Кулактан кетип калдың беле. Жок. Ичип алдың беле бүгүн. Гүлнар эже жагабы? Өзүң жагасың? Өзүң жагасың? Жок. Аялың жакшы көрөсүңбү? Жок. Эле үчтөн айтасыңбы? Музыка шаңды болуп жок. Элдерге көп жакшылык кыласың? Бирок аялың сабайт экен, сен, Жакшы. Гүлнар эжеге разын-арас чыгасыңбы дейм. Мушташып. Чыгам дейт го. Аяк сөзүң чыгам деген сөз болот да. Оозуң мындай бар. Жакшы. Сиз суроо берсеңиз болот. Бул угуп атат окшойт. Сен угуп атасың, Жок. Ойлонуп туруп жооп берди. Аялыңды алдадың беле? Алдадың беле деп бияк карап сүйлөйт. Бери атасып сен нар жака сүйлөп атасың. Сен окуп атпайсыңбы? Айтыңыз. Аялың алдадың беле? Акырын. Билбейм. Жок, сен ооба же жок деди. Сиз суроо бергендей болуп атпайсызбы? Башка сөз. Сен ооба же жок де. Анда эле. Жок. Жакшы. Аялыңан коркот экенсиң бир топ эле. Жакшы. Аялыңа жакшылык кыласыңбы? Жок. Жакшы. Бирок башка көчөдө кыздарга жакшылык кыласың. Аялыңан тышкары жашыруун аялың барбы? Дайс. Аялыңан тышкары мындай жашыруун аялдарың барбы? Жок. Бар бирок айтпайсың, Жок. Аялыңан точно эле коркот окшойсуң анда. Жок. Вот атай бул.
Эфирге суранып алып келдиң, Болду окшойт го, көп нерсени айтып жүргөн жок. Эфирге суранып алып келдиң дейм. Жакшы. Апакем дегендер өзүңө жагабы? Ошо ыр менен нан таап жеп атасың, Жок. Ачка эле жүрөт экенсиң да анда. Кредиттерин жаппай качып жүрөт дейт сен, Билбей калдым. Не дешин билбей калдым. Көрсөтсө болуп кетип калат. Кредиттерин жаппай качып жүрөт дейт сени. Чечейинби? Жок, кредиттерин жаппай качып жүрөт дейт сеничи. Жок. Карызың көп экен, карызың. Карызың көп дейт. Жакшы. Наушник чечесиңби? Наушник чечесиңби? Музыка бүт дейм айтчы. Чечиңиз. Келиңиз эже. Сиз тагыңыз, Эч нерсе коюп коюмбу? Мен кете берет өзү. Кете бер. Мен Арттан кылып тага берсеңиз болот. Наоборот, айлантып алсаңыз мындай болсун. Ушундурун бери жакта турат. Укпашка аракет кылыңыз эже. Бул айткан нерсе, оңуңардан эле билбесе. Өйдөрөк. Ишен берем, сени куратты жаңы эле. Куратты. Ишен жакшы адамбы? Башталдыбы? Ишен жакшы адамбы дейм. Кандай? Ишен жакшы адамбы дейм. Ооба. Өзүңүз жакшы адамсызбы? Жок. Райма Алиеваладан өзүңүздү аябай мактайт экенсиз, Ооба. Жакшы. Кайрымдуулук көп кыласызбы? Жок. Тапкан баарын өзүңүз ичип жейткенсиз да? Жок. Анда эмне клуб-клубтарга барып түгөтөт экенсиз да? Суроо берип атасың же жөн эле оозуңду кыймылдатып атасыңбы? Клуб-клубтарга барып түгөтөт экенсиз да дейм акчанычы клуб-клубтарга. Ооба. Эфирге ушундай кийинип келгениз болбосо, мындай жашоодо мындай тыкс кийимдерди кийип мындай жүрөт турбайсызбы? Ооба. Көрүнүп турат. Болдубу? Көрүнүп турат дейм. Жок. Эми көрүнбөйт талды кийимден антип көрүнсүң. Алайынбы? Жок. Өзүңүздүн үнүңүз өзүңүзгө жагабы? Ооба. Ишендин үнүн жагабы, жакпайбы? Жок. Элге айтпаган көп мындай жаман иштериңиз бар, Жок. Жакшы. Ишен суроо берсеңиз болот. Жаман иштериңизди айтып турасыз бүт баарын? Ошо жаман иштериңизди айтып коесузбу? Ачык эле. Жок. Айтпайсыз. Жок. Ишенди айтып кой, өзүңүздүн кредитиңиз бар, Ооба. Былтыр ачка калгансызбы, Жок. Болот ошо. Ачка алсаңыз чөп-пөп жей бересиз да, туурабы? БДС, Спарсет. Жок. Кумсум жейсизби, сууга чылап алып? Жок. Жакшы экен. Жей коем да. Жебей коесузбу? Анда бир топ эле начар нерсе жейт окшойсуз, атын айтпаган. Ооба. Комузуңуз фонограммабы? Ооба. Ишенин чачы жактыбы? Сен бересиң? Жок. Берди. Ишенин чачы жактыбы дейм. Жок. Жакшы. Сиздин жана чачыңыз жок дедик, ошол чынбы? Жок. Жокпу же барбы чачыңыз? Жок, Жок. Жакшы. Жок десе, ооба сизде боло берет экен да, болочу. Суроо бериңиз. Эми жакшы. Аз калды. Азыр тойго барасызбы? Ооба. Калп эле айтып атасыз эми? Не дейсиң? 1000 сомго, 500 сомго барат деди. Жок. Эже. 200 сомдон чыгасыз, туурабы? Тойго. Жок. 100 сомдон. 100 сомдон чыга бересизби? Жок. 50. 50дөнбү? 50ден, Не дейсиң? Бүттү, бара келди. Не суратасың 50ден? Тойго канчадан чыгасыз деп атсаңыз да. Жөн эле бир ыр айтып аткандай эле болдуң сен мага. Мен деле уккан жокмун. Бирок сиздин көп сырыңыз ачылып калды. Ачылып калды. Сиздин аялыңыз жакшы адам деп элестетчүбүз биз. Начар болуп калды.
Жакшы, урматтуу телекөрүүчүлөр, көрсөтүүнүн алдын өзү улантабыз. Жогоруда оюндарыбыз өздөрүнө жетти. Жакшы оюн кылдык дегендей. Ишен болсо көп сырлар ачылды дегендей. Эми болсо азыр мындай кылат экенбиз. Биздин конокторубуз менен биргеликте жагымдуу бир чыгармадан аткаралы. Ишен даярданганча эже сиз баштаңыз. Эски чыгармалардан кылалы, Мен бир башка тилдерде аткарып берейин дегем да. Ма башка тилде, негизи фишка ошол болот да азыр. Комуз менен башка. Си. Мен Мексика тилинде аткарып берейин анда. Cielito lindo деген кыздын аты. Комуз менен, Комуз менен. Шаңдырагыр да. Della sera moreno cielito lindo viene bajando un par de ojitos negros cielito lindo de contrabando. Della sera moreno cielito lindo viene bajando un par de ojitos negros cielito lindo de contrabando. Cantando se alegra el cielito lindo los corazones. Ay, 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 canta y no llores, porque cantando se alegra el cielito lindo los corazones. Es el narcos en el cielito lindo junto a la boca. No se lo desó nadie, cielito lindo que a mí me toca. Es el narcos en el cielito lindo junto a la boca. No se lo desó nadie, cielito lindo que a mí me toca. Ay, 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 canta y no llores, porque cantando se alegra el cielito lindo los corazones. Ay, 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 canta y no llores, porque cantando se alegra el cielito lindo los corazones. Porque cantando se alegra el cielito lindo los corazones. Баракелде. Башка жакта жүргөндөй болдум. Жашоодон алынган экен бирок, Жана жерлеринде көп сөздөрү неме турбайт деп койсун. Контрабанда. Үчүнчү куплеттин башы жакта да, аябай. Ыйлагым келди. Түшүнбөйүн деп. Сөздөр аябай маанилүү экен. Маанилүү экен. Жакшы. Жылызбек Турсунбаев жазган окшойт. Жакшы, баракелде. Келиңиз эми. Сизден бир кытайча чыгарма болсун. Кытай, кыргызча эле. Жок, чогуу эле жыйынтыктап коюп эле. Чогуу, баракелде. Кечки Бишкекти аралап дегенде айжарыктап берели. Айжарык деп түзөбүз. Кетти. Түндө сорту аба салкын айжарык. Aycarık ay aycarık. Көчүлдүк багаралап айланып, Aylanıp ay aylanıp. бир убакта мындай сунуш киргиздин, сунуш бир ай киргиздин. Болду чемитин ортосу кайталып, кайталып ай кайталып. Кучактадым мен сен жакка ыктадым, ыктадым ай ыктадым. Сен ыктадың кучагымда чыкпадың ай чыкпадың. Шол тогулуп чочубасын дегенсиң ай дегенсиң. Жакындагы кызыл гүлдөн жыттадым ай жыттадым. Болду
окшойт сол кыздар дедиң дагы мага карап токтодуң ай токтодуң колдусуну коштошууга окшодуң ай окшодуң эсин деп оң колумдан бек кысып ай бек кысып иш жылытып жүрөгүмдү козгодуң ай козгодуң кучактадым эсин жакка ыктадым ай ыктадым сен ыктадың кучагымдан чыкпадың ай чыкпадың шылтоо кылып чочубасын дегенсип ай дегенсип жакындагы кызыл гүлдөн жыттадың ай жыттадың Жакшы айтып турбайсың. Ырчы болушуң керек экен ушу. Бурис ошо аракет кылып атам быйылдан баштапчы. Жакшы баракелде урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү студиябыздын коноктору Ишен Назаров жана ошондой эле Гүлнара Раймалиева жекелерибиз болду. Келиңиздер, эми сиздердин кыргыз элине болгон эркин микрофон болсун. Биринчиден сиздерге чоң рахмат, жалпы жамаатыңыздарга. Кыргыз элибизге бир гана тынччылык каалайбыз, ынтымак каалайбыз, аманчылык каалайбыз. Сизден. Чоң рахмат. Биз да кубанычтабыз сиздердин студияңыздарга келип, бизди ушу эл менен көпүрө болуп, Сиздерден урушуп кетти. эл менен түзмөтүз байланыштырган сиздерге рахмат. Студияңыздарда жарыктык өчпөй, дайым ийгиликтер коштоп жүрсүн. Ал эми кыргыз элинде болсо баарыңыздарга бейпил түн демекчимин. Түнүңүздөр бейпил болсун. Жакшы эс алып, жай туруңуздар. Баракелде урматтуу телекөрүүчүлөр, эмне дейбиз? Жалпы көрүүчүлөр менен коштошобуз. Кудай буйрса, сиздер менен кийинки шемби күнү дал ушул убакта амандашабыз. Жалпы биздин көрүүчүлөргө, интернет аркылуу көргөн көрүүчүлөргө жана ошондой эле теле аркылуу көргөн жети туугандагы жалпы көрүүчүлөр менен коштошобуз. Аман болуңуздар, бар болуңуздар. Эфирде дайым жолугуп туралы. Тынччылык болсун.